Бишкек шаарындагы Достук кичи районундагы газ ташыган унаалардан чыккан өрттөн жабыркагандардын айрымдарынын абалы оор бойдон калууда. Бул тууралуу Супер КЖ порталына Бишкек шаардык травматология жана ортопедия илимий борборунун башкы дарыгери Алмаз Кулатбеков билдирди. Бизге 6-июнь күнү кечки саат 6:10 өрт чыккан жерден 10 больной кайрылды, 10 оорулуу кайрылды. 10 оорулуунун 9-у бизге жаткызылган, биздин илимий борборго 9 кишинин 6-оосу реанимация бөлүмүнө жаткызылган, 3-өөсү күйүк бөлүмүнө, 1-өөсүнө амбулаторлук жардам көрсөтүлгөн. Реанимацияга жаткызылган оорулардын ал акыбалы аябай оор болчу. 6-оонун азыркы күнгө чейин 3-өөсү каза болду. Бул 3-өөсүнүн диагнозу жалын менен денесинин 100% күйүп калган и терең күйгөн да. Ошон үчүн бул травма несовместимая с жизнью деп коет. Ошондой травма алгандан 1-2 күн ичинде ушу 3-өө каза болушту. Азыркы күндө реанимация бөлүмүнө дагы 3-өө калып атат. 3 оорулуунун акыбалы дагы оор. Алардын диагноздору жалын менен күйгөн, денесинин 75-80-90% үчөөнүкү. Азыр болгон колубуздан келген жардамды көрсөтүп атабыз. Дары-дармектердин бардык полумобиль леченияны дарылоону жүргүзүп атабыз. Бирок абалы оор боюнча калууда. Бөлүмдө жаткан 3-өөнүн бирөөсүнүн абалы средний тяжести деп коет, орто абалда, анын денеси 25% күйгөн. Экөөнүкү, бирөөнүкү 12, бирөөнүкү 8%. Алар дагы дарыланып жатышат. Башкы дарыгер белгилегендей, окуя болгон күнү өрттөн жабыркагандарды дарылоого президент тарабынан 500 000 сом акча бөлүнүп берилген. Учурда күйүк алган жарандарды дарылоого дары-дармек жетиштүү. Бүгүнкү күндө күйүк алган бул жарандар тыкыр көзөмөлгө алынган. Дарыгерлер күчөтүлгөн тартипте иштеп жаткандыктан, башкы дарыгерден башка кызматкерлер комментарий берүүдөн баш тартууда. Ал эми кырсык болгон күнү өрт өчүрүү ишине катышкан Мамлекеттик өрткө каршы агенттигинин улук инспектору Азиз Бейшекеевдин айтымында, бул чоң өрт кырсыгы деп саналат. Өрт өчүрүү үчүн жалпысынан 45 аскер кызматкери жана 9 өрт өчүрүүчү унаа тартылган. Биздин маалыматтар боюнча 17:56-да бизге маалымат келип түшкөндө, биздин биринчи пожарный расчет деген 18 саат 05 минутада жеткен. 8 мүнөттө, башкача айтканда 8 мүнөттө биринчи пожарный расчет ошол жерге барганда, андан кийин ошол биздин өрт кызматкерлери суу берип, өчүрүү жумуштарын иштерин баштаганда, ошол жерден жарылуу болгон. Газдын чыгышына байланыштуу от менен өрткө каршы кызматынан бир кызматкерибиз шатыдан кулап кетип, экинчи кабаттан жерге кулап кеткен, кабыргалары сынып, ал дагы ошол жердеги скорый кызматы менен больницага, номер 4-больницага жеткирилген. Өрт 19 саат 48 минутада өрт курчалган, контролго алынган, жана толук өчүрүлгөн убактысы болсо 22 саат 05 минутада толук өчкөн. Жалпысынан бул өрттүн негизинен 180 квадратный метр деп айтылган. Анан ошол жердеги 2 газ ташуучу автоцистерна күйгөн толугу менен, жана алардан дагы өрт мындай жанында турган 3 чоң машинага дагы өтүп кеткен өрт. Ошондо жалпысынан 5 чоң машина, автомашина күйүп кеткен. Жана ошолордун жанында жайгашкан складской помещенияларга дагы өрт өтүп кеткенине жетишкен. Анын ичинде арак, спирт ичимдиктери складироваться этишкен. Анын дагы көп эмеси күйүп кеткен. Товарлары 50 квадратный метр шиферный эмеси, чатыры жабыркаган. Өрт чыккан жердин бүгүнкү күндөгү абалы менен таанышуу максатында барганыбызда 1-май райондук өрттүн алдын алуу бөлүмүнүн башчысы Бурул Жумагулова тосуп алып, аймак толугу менен кайтарууга алынгандыгын билдирди.
Ушул жердеги жанагы газ бар автоцистерналардын ичинен газ чыгып жатканына байланыштуу өтө кооптуу болуп, ошондуктан ушул жерде жүрүштүрүп турушту өкмөттө. Азыр деле ушул газ чыгууда дагы эле чыгууда, ошондуктан ушул ичинде иликтөө жүргүзүлүп атат. Ушул аянтка киргизбегенин себеби ушул кооптуулукту сактап атышат. Бурул айымдын айтымында кырсыктан улам каза болгондордун бири дагы бир чоң жарылуунун алдын алууга үлгүргөн. Окуянын күбөлөрүнөн укканын айткан бөлүм башчы, бул аракети менен ал жаран 5 чакырым аралыкты камтый турган жарылуудан жалпы элди сактаган. Газ толтурулган цистернанын жанагы чыккан чоргоосу деп коет, вентилин жабууга адамдар ушул жерде чуркап барып адамдар жаап калышкан экен. Ошондуктан ал кишилердин дагы аты жөндөрү такталууда. Ошол вентиль жабылып калганы абдан мындай жакшы эмеге ролду ойноду да, жакшы анткени велосипеди чоң болмок, жардыруу дагы жарылуу болмок да. Ошондуктан ошо биздин алып аткан, такталып аткан маалыматтарга караганда ошол вентилдин жабылышы дагы абдан жакшы бир кедерги берген да. Болуп өткөн кырсык боюнча Бишкек шаарындагы 1-май райондук ички иштер бөлүмү иш козгоп, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгына өткөрүп берген. Аталган башкармалыктын басма сөз кызматы билдиргендей, учурда окуянын чоо жайын иликтөө үчүн Ички иштер министрлиги, мамлекеттик бажы кызматы жана чек ара кызматынын өкүлдөрүнөн атайын комиссия түзүлгөн. Тергөөнүн кызыкчылыгы үчүн тергөө иштериндеги маалыматтар азырынча жарыяланбайт, деди башкармалыктын маалымат катчысы.